Ассалому алейкум, Багыт ТВ каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүнкү чыгарылышыбыз Бишкек шаарынан болмокчу. Бишкек шаарынан ушул жоон жолпу болгон темир көк ат сатууга чыгып атат, туугандар. Бул өзүбүздүн эле кыргыз жылкысы. Ушул көк ат боюнча кыскача маалымат берип өтөлү. Боюна келе турган болсок, бою 1,60, жашы болсо 2 асый, туугандар. Ат күчүндө, азыркы учурда күчүндө. Эң башкысы, улагы таамай, улагы өтө күчтүү, эч кандай камчынын кереги жок, тизгин менен барат. Кудай кааласа, сиздерди уят кылбайт. Кимге улагы таамай ат керек болгон болсо, байланышсаңыздар болот. Аттын мүнөзү жоош, туугандар. Баасына келе турган болсок, баасы 10 000 доллар. Сүйлөшүү жолдору бар. Буюрса, эч тартынбастан байланышып, кененирээк маалымат алсаңыздар болот.